Ушул фасолду ушундай күл азык кылдык да, бул дайын. Алас болду, аралаштырас, жейс, кете берес да болду. Таластык ишкер Руслан Кенжалиев түбү бурчактан тез даярдалуучу азык жасап келет. Бурчакты сууга кайнатып, бышырып кургатат. Анан ундай кылып майдалап, мына ушундай баштыктарга салып коёт. Бурчак ununa сүт, май жана бал кошуп жесе болот. Колдо бар, алтынын баркы жок болуп атат. Болууну жегенди биз билбей жатабыз. Эгер жегенди үйрөнсөк, биз дагы кичине этти азайтып, фасоль көтөт билип. Сахарный диабет болуп ошотпой, бул миңден бир дары. Сүткө эле аралаштырып, эч кандай сахар кошуп эле жеп койсо болот, же болбосо жанагы кадимки эле уйдун шорпозун жасап туруп ичишпой, ошого деле аралаштырып туруп, болду ичип койсо, бул өзү ошол сахардын эмизин ылдыйлатат. Өндүрүүчүнүн айтымында бурчак витаминдерге бай, адамга күч кубат берет. Аны өзүнүн балдарынан байкаган. Муну жеген балдардын ой жүгүртүүсү, кыймыл аракети жана тамакка болгон табити да жакшырган. Балдар өздөрү суранат. Ушундай каша жасап берип коюңузчу, ушундай кашаны жейличи деп өздөрү суранып туруп жейт. И пайдалуулугу буда B1'ден B6'га чейин витаминдер бар. Буда кальций, магний бар. Рос, веста көбөйөт. Тренировка кылган балдар жалаң бул эме деп коёт да, экологически чистый протеин. Кудай буйруса, супермаркеттерге киргизген жатабыз. Ата мекендик өндүрүүчү бурчак унун чакан ишканада жасап чыгарат. Тамак ашка колдонуп, аскерлердин ден соолугун чыңдоо үчүн кыргыз армиясына сунуштаган. Кошумча азык катары Таластагы бала бакчаларга дагы киргизүүнү максат кылууда. Кыйынчылыксыз болбойт. Анткени, мисалы үчүн биз муну кыргыз армиясына, садиктерге, мектептерге сыртка чыгарыш үчүн, экспортташ үчүн объёмный жазаш керек болот. Объёмный жазаш үчүн бизге чоң-чоң оборудование керек, өзүнчө бир чоң зданиялар, завод салыш керек. Ошого кичине акча жактан кыйналып турган убагыбыз да. Белгилей кетсек, таластык өндүрүүчү бурчакты дүйнө элине жейгизүүнү максат кылып келет. Анын жасаган тез даярдалуучу азыгын азыр Беловодск шаарындагы балдар интернаты тамак ашка пайдаланууда. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.